Бүгін парламенттік ұғу үшірінді өлкенін Борбордық шайлы комиссиясының түрайымы Нұржан Шайылдабекова президенттің мөйнөті қачан бүтөт деген сұрауға қырғыз қоғамчылығына жаңы ашылыш жасады. Аның пікіріне қарағанда, мамлекеттік башчысының конституциялық мөйнөті 6 жылдан ашық же кем болушы мүмкін екен. Что касается срока полномочий по 63 статье, да, полномочия передаются вновь избранному президенту, и после этой передачи прекращаются полномочия предыдущего президента. Опять-таки, эта норма обеспечивает непрерывность передачи государственной власти. Она может быть различной, то есть срок полномочий, он может быть как меньше, так и больше конституционного срока избрания. Анын айтканы боюнча, шайлоо өткөрүү мөөнөтү так дата эмес. Жылдар менен гана каралышы керек болууда. Же болбосо, Шайылдабекова айымдын логикасына таянсак, президенттин 6 жылдык мөөнөттө эмес, ошол президенттик мөөнөт бүтө турган жылдын акырына чейин отура бериши мүмкүн болууда. Бирок, БШК башчысы 6 жылдан ашык деген түшүнүгүн канча күн ашык болорун тилекке каршы тактаган жок. Ошентип, президент 6 жыл жана 364 күн өз кызматында отурабы же 6 жыл 100 күн жөндө кеп болуп жатабы? Айтор бизге дагы жана карапайым жарандарга дагы түшүнүксүз бойдон кала берди. Келгиле, БШКнын позициясын жөнөкөй мисал менен карап көрөлү. Эгер президент 2011 жылдын 1 февралында шайланды десек, анда БШКнын төрайымынын логикасына менен алганда ажобуздун 6 жылдык мөөнөтү 2017 жылдын 31 декабрында гана аяктай. Тактап айтсак, мындай логика менен мамлекеттик башчы жыл аяктаганга чейин дагы 10 ай кызматында отура алат. Мындан улам президенттик мөөнөттүн башталышын жана аяктоосун конституция эмес, бул конституция эмес, бийликтин жана БШКнын кай бир өкүлдөрү гана чечет окшойт деген ой жаралууда.